Президент Садыр Жапаровтун Өзбекстанга болгон расмий сапарынын алкагында кол коюлган келишимдерге ылайык эки өлкөнүн Ош Анжиян облустарынын ортосунда атайын жол карта түзүлөт. Аны ишке ашыруу боюнча Ош шаарынын биринчи вице-мэри баш болгон жумушчу топ Анжиян облусуна иш сапары менен барышты. Натыйжада бир катар өнөр жай ишканалары менен таанышышты. Жол картасы түзүлгөндө түзүлүп баштады, биз пока кол коюлдук. Биз мына ушу бир айдын ичинде алар чакырабыз. Ар бир пункт боюнча макулдашуу болгондон кийин эки тараптуу. Анан кол коюлгандан кийин биз уже ошол пункттар боюнча ушу жылы мына ушул ай апрель айларынан баштап иштеп баштайбыз. Жол карта аркылуу Кыргызстан эң ириде туризм тармагында пайда табат. Башкача айтканда Өзбекстандын тарыхый шаарларына болгон туристтик пакеттердин катарына Ош шаары кошулат. Мында виза жана чек арадан өтүүдөгү көйгөйлөр чечилүүгө тийиш. Экинчиден Фергана өрөнү боюнча билимдин борбору аталып турган Ош шаары билимди экспорттоону арттырат. Ал эми ишкерлик тармакта Ошто эки өлкө биргелешип курган өндүрүштүк ишканаларды ачуу пландалууда. Ошол виза көйгөйү болот. Аларды ошол рухсат берүү боюнча аларды мамлекеттик саясат бир аз башкачара экен. Студенттерин кирбегиле десе кирбеткен, киргиле десе кириткен. Ошол маселени биз катуу көтөрдүк. Бул маселе боюнча алар толугу менен колдоп чечебиз дешти. Эгерде мына чек арада жана маршрутный линия ачылса, Ош Анжиян бизде туристтерге өтүү бир мамлекеттен бир мамлекетке аябай жеңилдиктер болсо, Ош шаарын сөзсүз алар киргизе турган болушту тур пакетке. Коңшу өлкө экспорттодо алда канча алдыга кеткени белгилүү. Бир эле учурда Кыргызстан 8 миллион долларлык экспорт жасаган болсо, ошол эле учурда Өзбекстан 42 миллион доллардык импортко жетишкен. Мындан улам Ош шаарына биргелешкен ишканаларды ачуу максатка ылайык дешет эксперттер. Кытайдан Карасу базарына келип аткан, Дордойго келип аткан, Мадина базарына келип аткан продукцияны дагы Өзбекстан өзүнүн аймагына ташып кетүүсүнө толугу менен мындай ачык шарттар түзүшүбүз керек деп ойлойм. Ошондо гана бизге жанагыл продукцияны сыртка экспорт же болбосо реэкспорт кылганга толук жол мүмкүнчүлүктөр ачылат. Себеби Өзбекстан ошол чоң рынок болуп эсептелген Кытай эли республикасы менен бир жери дагы чектешпейт. Ошондуктан биз чектеш мамлекет катары, как транзиттик өлкө катары ушундай бир мүмкүнчүлүккө ээбиз. Ошондой эле экспорт жана импорттогу цифраларды теңдөөдө Ош облусу цемент, көмүр, эт азыктарын, курулуш материалдарын сатууну көбөйтүү менен жолго койсо болорун айтышат. Андан сырткары Кыргызстан транзиттик өлкө катары да маанилүү орунга ээ. Жана латоктордон баштап чоң-чоң каналдарга чейин жана бетондук буюмдарды чыгара турган ишканалардын ортосунда да кызматташуу болуш керек деп ойлойм. Ошонун негизинде биз сөзсүз жаңы деңгээлге чыгып, анан эң негизги нерсе айыл чарбасы дегенде бир эле өсүмдүктү ойлобой, бизде жакшы жолго коюлган, жакшы сапатта деп эсептелип жүргөн кыргыз этин, кыргыз малынын этин ошол Өзбекстанга экспортто таза экологиялык жактан таза продукцияны экспорттоо жагындагы колго алышыбыз керек деп ойлойм. Ош шаары менен коңшу өлкөнүн Анжиян облусунун ортосундагы түзүлүүчү жол картада соода экономика, өнөр жай, кайра иштетүү, маданий гуманитардык жана туризм тармактары боюнча кызматташуу камтылган. Маселе жакында эки өлкөнүн премьер-министрлери жолуккан учурда дагы талкууланат. Алдын ала божомол боюнча апрель айынан тарта иштей башташы айтылууда. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7-канал, Ош.